Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кечки соодага береке. Ушу бооз малды көрүңүздөр. 8 айдан өткөн бооз малдын савляты өтө чоң, жоош, жоон, энчи бап, зор мал. 8 айдан өткөн бооз мал жаңы тууганда 20 литр аш сүт берип жүргөн мал. Мына малда бала өтө чоң, мына териде эле турат бала. Мынакей, малдын тонунун тазалыгы. Мал жаңы тууганда 20 литр ашык сүт берип жүргөн мал. Уверенный, мына желиндери, мына запаздары алдыга чейин, о киндикке чейин желин салат мал. Мына төрт желин тең рабочий, полный иштейт, жоош. Мына саганга желиндери дагы зор. Мына халта запас өтө көп малда, алдыда тең, мына аркасында да тең. Мынакей, запас өтө көп малда, желинди өтө күчтүү салат, энчи бап, зор мал. Малдын савляты дагы чоң, кичине мал эмес. Ушу малла малга жетишиңиздер. Энчи бап, зор мал, порода таза ала тоо Бишкектен келген, 8 айдан өткөн бооз, энчи бап, зор мал. Ушке уш уш, ушуга жетишиңиздер. Акчасы 195 000 сом, жакшы кеми бар. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Төрт желин тең рабочий, мал өтө жоош, жеп ич, ден соолугу өтө зор, энчи бап, вообще четкий мал. Малдын савляты чоң, кичине мал эмес. Көрүңүздөр ушуну. Мына төртүнчү торпогун тууат, кудай кааласа, ушуну тууса. Порода таза ала тоо унаажындыгында Бишкектен келген. Адрес Кызыл Кыя, Караванда. Акчасы 195 000 сом, аз маз кеми бар. Малдын жеп ичиши өтө зор, өтө хором мал. Ушуга жетишиңиздер, энчи бап, зор мал.